бүгүн жарандык платформа коомдук фонду борбордук шайлоо комиссиясы менен биргеликте шайлоо системаларын жакшыртуу боюнча жыйын өткөрдү буга кыргыз республикасынын прокуратурасынан жана ички иштер министрлигинен өкүлдөр катышты жыйындын негизги максаты шайлоо учурунда кездешүүчү мыйзам бузууларга кылмыштуулукка укук коргоо органдары тарабынан бөгөт коюу болуп саналат мамлекет биринчи орунда элдин коопсуздугун караш керек дейт айнура усупбекова предстоящие выборы президента бул чогулуштун жыйынтыгы ички иштер министрлиги менен прокуратуранын ортосунда өз ара байланыш түзүү ошондой эле шайлоо учурунда добуштарга көзөмөл жүргүзүп коопсуздукту коргоо болуп саналат учурда борбордук шайлоо комиссиясына жыйырма тогуз талапкер өзүн президенттикке талапкер катары көрсөттү талапкерлер мамлекеттик тил боюнча сынактан өткөнүн жана бир миллион сом күрөөнү төлөгөнүн далилдеген расмий документтерди тапшырышы керек ошондой эле соттолгон эместигин тастыкташы абзел ал эми шайлоо алдындагы үгүт иштери онунчу сентябрдан башталып он төртүнчү октябр аяқташ керек дейт бакытбек жумагулов Үгіт иштери 10 сентябрдан башталыш керек Егер бұға чейин үгіт иштери жүргүзүлүп пөметіп қалса, бізде атайын жумушчу топ түзүлгөн ушул бойынша. алар мониторинг кылып атат материалдары мунун бардығы жыйындан каралып алып бир фактылар бойынша жыйындан каралып чечим чыгарылат президент болууну каалаган адам борбордук шайлоо комиссиясынан каттоодон өтүп талапкерлигин кое берсе болот бирок көпчүлүк саясий партиялар өздөрүнүн фракциясынан татыктууну тандап чыгарышууда ошондой эле ксдпк саясий партиясынан официалдуу түрдө сооронбай жээнбеков көрсөтүлдү мындан сырткары жогорку кеңештин спикери чыныбай турсунбековдун президенттикке жарышка түшүү ниети бар экени белгилүү болгон сдпк партиядан бір талапкерге ә, документтер келді. Бүгін ә... ошо жээнбеков сооронбай шариповичтин ыйгарым укуктуу өкүлдөрү борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынында бекитилди коопсуздук маселеси боюнча борбордук шайлоо комиссиясы менен укук коргоо органдары биригип республика боюнча атайын жыйындарды өткөрүп жатышат борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда президенттик шайлоо алдында үгүт иштерин чагылдырууну каалаган эки жүз алтымыш жалпыга маалымдоо каражаттары аккредитациядан өткөн анын элүү беши телекомпаниядан отуз бири радиодон Алеми 114-ті газета жаңа 58 интернет-плақтарынан қатталған. Рыскүл Жайлу Байғызы Нұрбек Қапаров, Некстиве.